Ассалам алейкум, достор! Баарыңыздар эле билесиздер, Моромекстен биз азыркы учурда иштеп жаткан учурубуз. Жаңыдан катталганда 9 доллар бизге бонус катары салып берип аткан болчу, бирок азыр ал бонусу токтоп, акция убактысы бүтүп калды. Ошондуктан Моромекске өзүбүз 11 доллар внести аркылуу пополнение жасасак бул адреске, анан ошо мистер Майк бизге 9 доллар салып берет. Жалпысынан 20 доллар менен випке кошулсаңыздар болот экен. Мен ал жөнүндө видео чыгарбай эле турамын. Мен азыр туура сделка жасаганды, башкача айтканда, ушул схема менен иштегенди көрсөтүп беремин. Бул жерде номер бир 0.12 деп турат. Биз биринчи Моромекске сделка деген жака келебиз дагы, ушул жерге карайбыз. Могул карама каршы стрелканы жандырып, жаңылап алабыз, эскиде калып кетпеш керек. Жаңылап алабыз. Андан кийин бул жерибиз эми эле башталыптыр, 5 мүнөткө коюлат. Бул жер биткоин USDT 5 мүнөткө коюлат. Азыр эми кошо кое берсек болот. Мисалы, могул жер жашыл болуп жатат. Биз жашылга койсок, утуп калышыбыз мүмкүн, бирок бизге дагы 5 мүнөт, 4 мүнөт убактыбыз бар. Ошондуктан биз позиция деп жашылга 0.12ни коебуз, биринчи 0.12, и подтвердить дегенди басабыз. Сделка дегенди басып, болду, коюлду. Күтө турабыз, бул минута бүткүчө күтө турабыз. Биздин баланста азыр 10.46 калды. Азыр бул жер 00 болуп бүткөндөн кийин дагы улантабыз. Азыр күтө турайлы. Мынакей, достор, убактыбыз дагы бүтүп калды, 5 мүнөттө. Эми дагы обновить этсеңиздер, эч кандай өзгөрүү болбойт. Назад басып туруп, бул жерде турган сделка дегенди басасыздар. Андан кийин бул жерде турган сделканы басасыздар. Ошондо карасаңыздар, могул жер жашыл болгон болсо, демек, сиздер уттуңуздар. Эгерде моундай болуп калса, анда кийинки сделканы жасамакпыз, мына номер экини коймокпуз да. Азыр биз уттук, плюс болдук. Эми кайра башынан коебуз. Могул боюнча кайра башынан коебуз, 0.12 коебуз азыр. Так, красныйга 0.12 коеюн, подтвердить кылабыз да. Түшүндүңүздөрбү? Могул жерден менюдан сделка деген жерди карайбыз. Бул жерден дагы сделкага киребиз. Мына, уже жабыла элек да, плюс боло элек же минус боло элек. Эгерде мындай коюп, минуска түшүп калсак, анда номер эки, могул жерде 0.24 деп турабы, ошону коебуз. Анан ада дагы минуска түшүп калсак, мындай болуп, анда дагы үчүнчү стадияны коебуз, 0.52 коебуз. Анда дагы түшүп калсак, минуска кетсек, 1.12 коебуз. Анан 1.12де плюс болобуз. Эгерде дагы минуска кетсек, анда 2.40ты коебуз. Вот ушундай менен катарынан коюшубуз керек. Муну менен катарынан коесуздар, ошондо жеңесиздер жетинчи стадияга чейин барсаңыздар. Эгерде үчүнчү стадияга келгенде плюс болсоңуздар, анда төрттөн баштабаңыздар, кайра бирден баштаңыздар. Түшүнүктүү болдубу? Так, азыр күтөбүз, дагы 3 мүнөттөй калды. Мына, көрдүңөр, достор, минуска кеттик. Эми биз 0.24тү коюшубуз керек. Минуска кеттик. Позиция 0.24 коеюн. Так, сделка деген коебуз, 5 мүнөт күтөбүз. Мынакей, достор, уттук. Ушундай жолдор менен ойной беребиз да. Утулган сайын мына катарды бузбай коесуздар. Утканда кайра башынан баштайсыздар. Түшүнүктүү эле болду деп ойлойм. Кайра кайра көрүп алыңыздар бул видеону. Мынакей, достор, Моромекс Мира Жолдошева деп группа ачып койдум. Описанияга коюп коем, ушул жака кошулуп, суроо жооп кылсак болот. Ой, эмне?